Жолдош төрага, 2051 аскер бөлүгүнүн курамы аскер бөлүктүн ачылуу аземине тизилди. Аскер бөлүктүн командири. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн, 12-октябрда, Баткен облусунун Сүлүктү шаарында 2051 аскердик шаарчасынын ачылыш аземине катышты. Бөрү атайын багыттагы аскердик бөлүгү аскерлердин кызматы жана жашоосу үчүн зарыл болгон бардык заманбап шарттар менен камсыздалган. 2051 аскер бөлүгүнүн ачылыш аземи менен куттуктаймын. Эркиндер! Саламатсыздарбы, урматтуу жокерлер, урматтуу жергиликтүү бийлик органынын жетекчилери, урматтуу укук коргоо органы жетекчилери! Мына бүгүн дагы биздин мамлекетибизде, ушул эле Сүлүктүү шаарында чоң майрамдардын бири. Себеби ушул жерге мындан 2 жыл мурда аскер бөлүк курабыз деген чоң максатты коюп кеттик эле. Бүгүн мына ушул максатыбызга жетип отурабыз. Ушул аскер бөлүгүнүн ачылышы биздин аскер кызматкеринде жүргөн жигиттерибиздин, уул кыздарыбыздын иштөө шартына, кызмат кылуу шартына кайсыдыр бир деңгээлде жардамын тийгизет. Себеби мамлекетибизде бүгүнкү күндө мамлекетке кызмат кылган, мамлекетке берилгендик менен кызмат кылган ар бир жоокер үчүн, ар бир солдат үчүн, ар бир командир үчүн кам көрүү мүмкүнчүлүгүбүз жетишет. Мамлекетибиздин куралдуу күчтөрдүн башкы кол башчысы, мамлекетибиздин президенти урматтуу Садыр Нуркожоевич Жапаровдун баардык мамлекеттик кызматкерлердин алдына койгон негизги тапшырмалардын бири биздин мамлекетибиздин чек арасын көздүн карагиндей сактоо, ошол жерде кызмат кылган ар бир аскер кызматкерине баардык керектүү шарттарды түзүп берүү, алардын кызмат шарттарын, жашоо шарттарын жана өзүнүн алдына койгон тапшырмаларды аткарууга мүмкүнчүлүк шарттарын баарын түзүп берүү мына бизге тапшырма коюлган. Ошол коюлган тапшырмаларды аткаруунун негизинде мына бүгүн Сүлүктүү шаарында 2051 аскердик бөлүк ачылып отурат. Урматтуу аскерлер, урматтуу командирлер, сиздер мамлекеттин тынчтыгын сактоого, коопсуздугун сактоого, мамлекеттин чек арасын сактоого баардык күч аракетиңерди жумшап, илимиңерди, билимиңерди, тажрыйбаңарды, ден соолугуңарды, керек болсо өмүрүңөрдү арнап келе жатасыңар. Биз ыраазыбыз силердин кылган кызматыңарга, мамлекет жетекчилиги ыраазы. Ушул убакка чейин болгон мамлекеттеги ар түрдүү кооптуу маселелерде силер эң алдыңкы катарда, эң алдыңкы сапта, мамлекетибиздин эң оор жерлеринде кызмат өтөп жүрөсүңөр. Силерге бир гана жетекчилик эмес, бүт элибиз, журтубуз карап турат. Чек ара кызматындагы Бөрү отряды бул коопсуздуктун үлгүсү, бул эрдиктин үлгүсү, бул ошол жерде кызмат кылган ар бир инсандын мамлекетке берилгендигинин үлгүсү. Ошондуктан, урматтуу жоокерлер, мындан ары да силер үчүн кам көрүү уланат. Мындан ары дагы силердин жашоо шартыңарга, иштеген иштериңерге, кылган кызматыңарга баардык шарттарды көрүүгө мамлекет тарабынан камкордук көрүлөт. Эми бул жерде жергиликтүү бийлик органдарынын дагы ролун белгилеп коюш керек. Сиздерге дагы чоң рахмат, ушул жерди курган куруучуларга дагы рахмат жана эң негизи командирлерге. Командир болбосо, командир акыйкаттуу болбосо, командир чынчыл болбосо, командир мамлекетине берилбесе, анын кол алдындагы жоокер эч качан чынчыл боло албайт. Ошондуктан, урматтуу командирлер, мындан ары дагы мамлекетке кылган кызматыңарды берилгендик менен уланткыла. Кудай буюрса, мамлекетибиз мындан ары тынчтыкта болсун. Силер кызматыңарды тынчтык маалда өтөгүлө, ден соолугуңарга зыян тийбесин, өмүрүңөргө коркунуч келбесин. Тынчтык маалда, тынчтык убакта чек арабызды коргоп, чек араны бузуучуларга. Же душмандарга кыраакылык менен, көз караш менен, кыраакылык жөндөм менен карашыңарды мен силерден талап этемин. Урматтуу аскер кызматкерлери, дагы бир жолу бүгүнкү аскер бөлүктүн ачылышы менен куттуктаймын. Мындан ары дагы мамлекетибиз тынчтыкта жашашына, Кудай буюрса, баардыгыбыз тең күч аракетибизди жумшайбыз. Рахмат баарыңыздарга. Килограмм салмакта биринчи орунду ээлеген прапорщик Өмүржан уулу сыйланат 300 000 сом менен. Жакшы иштегиле, жакшы жүргүлө, макулбу? Командир, жакшылап барат, жарайт, макул. Жакшылап машыктарды үйрөтүп, мына жаңы вооружение келип калды, туурабы? Боеприпастар келип калды, ушуларды туура пайдаланып, туура колдонууга аракет кылыңыз, макулбу? Макул, жигиттер, жакшы жүргүлө. Кандай, жигиттер, жакшыбы? Молодцы, жакшы жүрүп турасыңарбы? Командир, кандай, жакшыбы? Балдар, жакшылап ынтымак, уруштуп талаштырбагыла. Анан баардыгыңар эркек балдарсыңар, баардыгыңар күчтүүсүңөр, колуңарда оружиелер бар, тартиптүү болгула, макулбу? Ушунун баарын ынтымак менен сенин мойнуңда. Эгерде капыстан, Кудай сактасын, бир нерсе болуп кете турган болсо, сен лично өзүң жооп бересиң, макулбу? Жакшы иштегиле, ден соолукта. Так, жигиттер, кандай, жакшыбы? Кандай жүрүп атасыңар, жолдоштор? Саламатсызбы? Жакшыбы, балдар, жакшы элеби ден соолуктары? Жакшы. Камчыбек Ташиев аскер шаарчасындагы бардык шарттар менен таанышып чыкты жана жеринен тийиштүү жетекчилерге тапшырмаларды берди. Алдыда бул Бөрү аскердик бөлүгүн дагы да максималдуу жакшыртуу аракеттери көрүлөрүн айтты. Арка жорбордук. Жокер болчу, Сузаккан. Бул катардагы жокер, э? Катардагы жокер. Бул сержант, бул эледен Колундудан садады. الذي بيده الملك وهو على كل الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا اللهم өзүң бизди колдогун бирахмат. Жакшы, жакшы. Юлдашев Бекзаттын атасы кандай, жакшыбы? Каза болгондордун өзүнүн колдонгон буюмдары, грамоталары, жетишкен ийгиликтери, мына жерде өмүр баяны, баскан жолу, көрсөткөн эрликтери баары жазылган. Ошо бизден кийинки кеткен муундар да билсин деп, ушундай музей сыяктуу мындай. Камчыбек Ташиев Бөрү атайын багыттагы аскер бөлүгүнүн кызматкерлери үчүн курулган турак жайында көрүп чыкты. Аскерлердин үй бүлөлүк жашоо шарттарын жакшыртуу ишине мындан ары да өзгөчө көңүл бурулаарын белгиледи. Бөрү атайын отрядынын баатыр жокерлери, аскердик бөлүктү ачуу менен тынчтык каалаймын. Тынчтыкта, ден соолукта, үй бүлөлөр менен биргеликте бактылуу жашагыла. Сиздерге мамлекет жетекчилери, бүткүл эл журтубуз ишенет жана колдоп турат. Сизге мен пас берем, батыр киргизесиз. Мен сизге пас берем. Киргизиң. Дагы. Дагы, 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 атта, атта. Эл аралык турнирдин эки жолку чемпиону. Ден соолукту карагыла. Ден соолугуңар болсо, спорт менен машыгасыңар. Спорт менен машыксаңар, мамлекетти коргойсуңар. Мамлекетти коргосоңор, эл журттун алкышына татыйсыңар. Ошондуктан спорт менен жакшылап машыккыла, жакшы эл аралык турнирлерге катышкыла. Эл аралык турнирлерге катышып, мындай жеңип келгендердин баардыгын, бирөөнүн дагы көз астында калтырбайбыз, баарын сыйлап турабыз. Макулбу? Жакшылап тынчтыкта, ден соолукта болгула. Ден соолук каалайм баардыгына. Ушундай шарттарда балдарды сонун кылып, жакшы кылып кармап, ынтымакта кармап, буларды бири бирине взаимодействовать эттире албасаңар, тогда уже командирлер силерге күнөө болот. Макулбу? Биз өзүбүздүн милдетибизди аткарып атабыз, жетекчилер катары. Бүт колубуздан келген нерсени жасап атабыз. Бөрү атайын багыттагы аскер шаарчасында аскердик штаб, ашкана, жатакана, спорт комплекси, мончо, эс алуу жайлары жана башка чек араны коргоо үчүн зарыл болгон бардык заманбап каражаттар камсыздалган. Душман менен капысына бетпе-бет кагылышууда куралдын сабактары сиздер көрүп турган кабак ордуларында кол бычак аскер кызматчылардын куралы болушу керек жана күнүмдүк кызмат тапшырмаларды аткарууда кеңири болду. Жолдош төрага, аскер бөлүктүн өздүк курамы батирлердин тапшыруу аземине тизилди. Аскер бөлүктүн командири полковник. Саламатсыңарбы, жокерлер? Жаңы турак жайдын ачылышы менен куттуктаймын. Ура! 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 Эркин тур, эркин тур. Силердин өзүңөргө кызматка шарттар түзүлгөндөн кийин жашоо шартты караш керек. Мына жашоо шартты да карап атабыз. Урматтуу биздин ошо аскер кызматкерлердин үй бүлөлөрү, ата энелери, бала чакаларыбыз, мына жашоо шартты карап, мына үйдү ремонттоп сиздерди киргизип атабыз. Ушунун баардыгы, урматтуу эл журт, мамлекетибиздин жетекчиси, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун бизге берген түзмө түз тапшырмасы негизинде аткарылып атат. Ошо кишиге мына мен эртең күнү барам, эртең барып отчетту берем. Сүлүктүдө биздин аскер кызматкерлерибиз үйлүү жайлуу болду. Бала чакасы менен чогуу жашап атышат. Аларга кызмат шарттары түзүлдү. Жана баардык керектүү нерселерди алып берип, аларды боевой готовность кармап турабыз деп ал кишиге мен отчет берем. Ошондуктан мына атай келип отурамын, урматтуу үй бүлөлөр, негизинен ушу келиндерим, кыздарым, баарыңыздарды ушул үй менен куттуктаймын. Эми Кудай кааласа, мына өмүрлүк жолдошуңуздар менен бирге чогуу жашап, чогуу туруп, тынчтыкта эле болсун, тынчтык эле болсун. Балдарыбыз тынчтыкта кызматты кыла берсин, биз тынчтыкта буларга камсыз кыла берейли, силер тынчтыкта жашнакай болуп эл журтубуз жашай берсин. Туурабы? Мына жаш балдарыбызды кам көрөйлү. Ушуларыбыз эртең өсүп, чоңоюшуп, булар дагы элибизди коргой турган болот. Бири мугалим болот, бири аскер кызматкери болот, дагы бири башка кызматтарда иштейт. Ушинтип балдарыбызга кам көрөйлү, илим берейли, билим берейли ушу балдарыбызга. Садиктерге алып барайлы, мектептерге алып барайлы. Мүмкүн толук шарттар түзүлө элек дагы делечи. Бирок ошондой болсо дагы өзүбүз аракетти кыла берейли. Макулбу? Кудайга шүгүр, ден соолукта болуңуздар, үйүңүздөр куттуу болсун. Ар бириңиздерге жакшылыкты каалаймын, үй бүлөлөрүңүздөргө тынчтык каалайм. Саламат. Кандай кызым, жакшыбы? Ай, саламат. Сиз дагы кызмат кыласыз. Сиз дагы кызмат кыласыз. Табышыңыз. Эки комнаталуу үй болдубу? Үч комнаталуу. Үч комнаталуу. О, жакшы экен. Баардык шарттары бар. Полный ремонт менен. Жактыбы? Табышында. Чогуу жашап калдыңар, үйүңөр бар, чогуу жашап калдыңар. Буюрса мындан ары кызматты дагы да жакшылап жасайсыңар. Рахмат силерге, ушунчалык чыдап күттүңөр. Мына азыр эми аз болсо дагы кичине шарттар түзүп бердик. Ийгиликтер болсун. Кызым жакшылап карагыла, Бу кызыма ини таба бергиле дагы. Аракет кылгыла, туурабы? Буюрса. Канча жаштасыз? 43. Мен эң кичинекей балам 47-де төрөлгөн. Сизде дагы мага чейин дагы эки үчөө төрөтөсүз. Уктуңузбу? Аракет кылгыла. Көбүрөөк болот. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион, Баткен облусу.